Сабактарга келип катышып турат экенсиз. Бизде ол жок да. Эми ошол ата энелер бир эмес ушул. Анан ата энелер эмнеге ондой барбайт экен десе, внимание, ата энелер тиричиликтен бошоп, мал бар, мал эч нерсе эмес, дыханчылык бар, ол дагы эч нерсе эмес. Эң чоң катта иши бар, айыл бар. Кол чапкыла. Онун дагы зору бар, той бар. Онун дагы зору бар, жөрө жөрө гаштек, черный касса, белый касса, аяш аяш. Бул менен жүрүп биз каяктагы билим сапаты? Эң чоң элдин көпчүлүгү Россияга кетти. Ана натыйжада мына азыр эми бир тренинг кылып коелу. Сиздердин балдарыңызга бүркүт эми барган жерде жасашына туура керек, кайталанса жаңы аудитория. Балдар, эгер бүркүт болсо, бүркүттүн эки канаты бар. Бир көтөрүп коюңуздар эки колуңуздар. Ушундай мына эки канат менен эгер балдарыңыз учса, Ала Тоону ашып өтүп, Америка, Европага барып, помощь, инвестиция алып келбестен, кайта Америка, Европага жардам берип келе турган кыргыздын балдар, кыздары чыгат. Сондай балдарга бир кол чабалы. Качанга чейин биз чет мамлекеттен жардам күтөбүз? Зардасы бар кыргыздын балдарын эгер ушундай тарбияласак, кайта чет мамлекеттерге жардам бере турган, жолуну, мечитини, мектебин куруп бере турган кыргыз балдар, кыздары чыгыш керек. Ону тарбиялабай энелер себесиңер, ону өзү бар, сал айымды камайчы, сал гапты камайчы, сал ушакты камайчы. Эми караңыздар, колду көтөрдүк кайтадан. Мына мындай кылып туруп, мына куш эки канаты, мунун оң кол, мына биттасы бул мектеп, мугалимдер, экинчиси бул үй бүлө, ата эне. Эгер эки канат тең иштесе, ол балдар өтө бийик учат, өтө дальний стратегический учуп кетет балдар. Азыр кандай? Эми сол колду түшүрүп, үй бүлө деген бир канат менен учуп атат. Бир канат менен учкан бүркүт, шуңкар алыска кете алабы? Кете. Канча кете албай атасыздар. Ооба. Эми экинчи канат каяка кетти дегенде, Россияда жүрөт. Эмнеге? Коңшусу үч этаж үйдү, улам особняк курат. Эките машинасы бар экен, бул дагы машина алат. Бул дагы катта той кылат экен. Анткени коңшусу той кылып үй кургандан бери уйкусу качып кеткен. Мынандай зарылчылыгы жок нерседен жанашылат. Россияга барган баары эле андай эмес, ол муктаж бечаралар. Менин дагы туугандарым Россияда бар. Анан эртеге мен мына Россиядан өзүнүн бүт элден телеграмма берсин, капыргай, бизди сындадыңыз деп. Мен түшүнөм, мажбур, айласыздан барат. Бирок айласыздан баргандарга эсен аман иштеп келсин, тапканы кайыр жакшылыкка буйрсун. Бирок бир кылда барып келген эките, үч, үчтө үй бар, дагы баласын таштап кетип аткандарга сал туура эмес да. Эми карасаңыздар, экинчи колду паска түштү, бир менен, бирөө менен учуп атат. Россияга кетпегени каякта? Баягы мен айткандай, тойдо, отурушта, көчөдө, базарда жана башка. Натыйжада бир канат менен балдар учуп атат, бир канат менен бечара мугалимдер окутуп атат. Ушу бир канат менен окута берип, мугалимдер түтөп кетти, нерви бузулуп, чарчап кетти. Баардыгы психостресс болуп калды. Ошол мугалимдерге бир кол чабып. Натыйжада мугалимдер ушундай абалга жеткен, даже мындай сөз чыгарып алышыптыр: пешенеси тырышкан, көрүнгөн менен урушкан, бири бири менен урушкан. Анан кызык бир анекдот чыгарыптыр мугалимдер жөнүндө. Алыста үчтө адам келатат экен. Анын бирөөсү опытный дейт орустар. Топтоло, аппак жүздүү, жүзү. Жүзүнөн май тамып турат, кийимдери жаркыраган, тилла чыбыгынан чыгып турат. Бул жакта просто кийимдери жаркырайт дейт. Айти үч адам деди да, экөөнү неме дейт экен десе, менин үнүмдүн тембриге маани берген, экөөсү мугалим экен. Экөөсүнүн палтосу эски, катта сумканы көтөрүп алган, сумкасынын чекесинен балдарынын дептерлери чыгып турат, о сумкасынын чекеси жыртык, сапожкасынын каблугу жээлип кеткен, тыйшык кийип алган, көз айнегин тагып алган, мынтип келатат бечара. Мугалимини кор кылган мамлекет стабилдүүлүктү, өнүгүүгө жетишпейт. Анан мени манабул анекдот чыкканда чыдабадым дагы, чоң жыйында айттым: мугалимди ошол абалга жеткирген ким? Ким? Ата эне кабар албаса, балдар окугусу келбесе, ошолордун ордуга өзү ошентип иштеп жатат да бечара. Мен азыр мугалимдер жөнүндө аябай сөздү жакшы айтып атам. Ата энелер болсо, ай, эми мугалим экен, мугалимди мактайт да дебегиле, азыр мугалимди гаша баалап сындайм. Үчүнчү бөлүм. Африкалык мугалимдер, өзгөндөр эмес, Африкада ошондой мугалимдер. Эми карасаңыздар, урматтуу ата энелер, мен Бишкекте Ала Тоо Ататүрк университетинин ректору Осмонбей ушундай бир интернеттен көрүп туруп мени чакырды дагы, университетке жаткызып, бир апта бою студенттерге сабак, лекция өткөздү. Анан бир күнү ата энелерин чакырып эме кылды, ушундай ата энелерге өтүп бердим, студенттерге. Анан ушундай десе, ол жердегилер айтып атат, эне мектебин айтып берип атсам, айтып атат: апагай, сиз айтканыңыз туура, бирок биздин убактыбыз жок да, дейт. Энелер айтып атат да эми. Макул суроо, а сен сондай дегендер бир кол чаап жок да, базар, көчө, той, башка тиричилик деген. Анан мен айттым: хорошо, убакыт болбосо, мындай кылалы, хронометраж деген бар, минутасына бир күнүңөрдү эле мындай саат минутасына бөлүп жазыңыздар десем, жаза башташты, тез тез жазды. Иш деди, базар деди, отуруш деди, кече деди, тууган уруш, башка вечеринка, встреча, башка, баардыгы бар 24 сааттын ичинде. Жакшы, кана жерде балам? Эки аптадан капырагай дейт. Анан мына андан жерине суроо берди да: капырагай, сиз туура айтасыз, менин суроомо жооп берип, почему наши дети честные душа дейт. Бул деген ташбоор дейт. Азыр балдар ташбоор, мээримсиз, мындай мынтип тура берет, көзү аппак кетип калсаң, башым ооруп атса, апа, башыңыз оорудубу, дары берейин дебейт. И апа, оорудум эле дей бересиз да, мен барайын дейт, ташбоор болуп кетет. Ошону ол мага суроо берди орусча: эмнеге менин балдарым ташбоор, мен баарын кылганмын дейт, компьютер алып бергенмин, бөлмө баардыгы, китептерди алып берип, репетитор алып бергенмин. Анан мен айттым: баягы хронометражды көрдүм да, сиз бир суткада балаңызды нече марта кучактап өбүп коесуз? Бир балаңызга канча жолу анын китеп дептерин карап, анан кийин бетинен сүйүп, жылуу сөз айтасыз? Азыр хронометражда бир минуттай анча көргөн десем, внимание, а мне некогда, капырагай, кыргызча прямо эле ошо, менин убактым жок, мен тиричиликтен, базардан, иштен бошобойм деди эле. Мага ошондо Кудай берди да, мен аны таза баалап жооп бердим. Айтайынбы? Дагы 1000 сом эмес, жок, дагы 1000 сом эмес. Мен айттым: ол эми шаардыктар нукура орусча сүйлөйт, вы не обижайтесь деди, если вам некогда обласкать, любить вашего ребенка, интересоваться ее учением, учебой, Не надо обижаться на детей. Вы, оказывается, всего лишь получаете сдачу, дейт.